Алиаскар Токтоналиев атындагы Бишкектеги финансы экономика техникумунда мамлекеттик тилди өнүктүрүү жана Кара-Кыргыз автономиялуу областынын 100 жылдыгына карата кыз жигит сармердени болуп өттү. Арбан сар сар мигилип санжырасын сактаган, өнөр бакыт ада салтындаттаган уют болуп. Сармерденге аталган окуу жайдын 1-2 курсунун студенттери мыкты деңгээлде даярданышып, келген конокторго жакшы маанай тартуулашты. Тарбиялык иш-чаралар бар, ошо биздин мугалимдердин күчү менен. Мугалимдер балдарды тандайт, мугалимдер сценарийлерин жазат, мугалимдер өздөрү режиссер болот, мугалимдер өздөрү редактор болот. Анан могу сармердеңде белгилеп айта кетет элем. Жалпы билим берүү деген циклды комиссиябыз бар, бизде циклды комиссия болот. Ошол циклды комиссиянын мугалимдердин күчтөрү менен даярдалды. Ар мугалимдер ошо техникум боюнча балдардын арасында ушундай таланттуу балдар тандап чыгып, таланты жок балдарды таланттуу кылышат. Сен өңүң жакшы экен, сенин дикцияң жакшы экен, кел сен дагы артист бол деп ошону тартып чыгарып, бүгүнкү ушул чоң иш-чара сармерден ушул циклды комиссиянын мугалимдердин эмгеги. Иш-чаранын максаты мамлекеттик тил, тил саясатын өркүндөтүү программасын ишке ашыруу боюнча кесиптик билим берүү тармагында аткарылып жаткан иш-аракеттерди жайылтуу. Болочок адистердин кесиптик ишмердүүлүгүндө мамлекеттик тилди эркин колдонуусун калыптоо болуп саналат. Бекемдүү максатында уюштурулган сармердинди айта кете турган болсок, ушул улуттук кыргызыбыздын улуттук баалуулуктарын унутпасын деп атайын ичинде каада салттарды алдык, ырларды айттым, макал лакаптар, жаңылмачтар, ушунун баардыгы эле билсеңиздер унутулуп бараткан нерселер, ошолор унутулбасын деп ошолорду ичине камтып өттүк. Андан сырткары ачык сабактар, атайын дисциплиналар боюнча мастер-класстар. Ошондой эле Бишкектеги финансы экономика техникумунун окутуучулары даярдаган тарбиялык мүнөздөгү сабактар дагы тартууланды. Иш-чарага Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлигинин өкүлдөрү, мамлекеттик тил боюнча атайын кесиптик орто окуу жайларынын жетекчилери жана түрдүү дисциплиналардын окутуучулары катышышты. Ошондой эле коноктор республиканын ар кайсы аймактарынан Ысык Көл, Баткен, Ош, Талас жана Чүй облусунан бери келишкен. Кантейн болуп тур, сурап калдым, бирок тез келип бердин. Жетимдерди алыс, аман жерине аман жеткир. Махабат Шакирова, Айсырга Кадырова, Бекболот Тогдурбеков, таңкы коңгуроо. Жөздөрү чоңоюп алып, ак сүтүңдү унутуп, адамдык арамдыгына кетсе, өзүң өңгөрбү эне, кош бол, эрчажес кепир. Балдарым, келгиле.